Чоң урмат, зор той болосуң. Чоң рахмат. Талгар экөөбүздүн атынан жакшы кайсы чыгарма болду. Эми, урматтуу туугандар, келиңиздер. Айтынок, Жаныбек. Урматтуу туугандар, билесиздер, баардыгыбызды да башыбыздан өтөт. Баардыгыбыз тең семьябыз, баардыгыбыз тең үй бүлөдө жашайбыз. Үй бүлөдө жашаганда үйдө бирөө башкарыш керек экен. Тактап айтканда, үйдө атабыз башкарат, болбосо апабыз башкарат. Ал эми бүгүнкү Жаныбек менен Айтуруктун үй бүлөсүн кимиси башкарат, азыр сиздер менен такташып алалы. Андыктан азыр мындай кылабыз. Мен экөөңүздөргө тең экиден суроо берем. Сиздерге суроо берем. Суроого сиз жооп берип кетсеңиз, үй бүлөнү сиз башкарасыз. Жооп бере албай калсаңыз, анда ушул жерде жалаң сиздердин жакын туугандар турат. Туугандардын көзүнчө өткөрүп бересиз. Айтынуктун уруксаты жок эч жака баспайсыз. Бүт баарын Айтунуктун айтканынан болот. Ошондуктан сиз Айтунуктан утулбашыңыз керек. Сүйлөштүкпү? Келиңиз. Алгач сизге суроо берейин. Утулбайбы? Тынчыраак. Адамда эки кулак, эки кол, эки бут болот экен дагы, канча көз болот? Эки кулак, эки кол, эки бут. Канча көз болот? Эки. Эки. Эки эмне болот? Эки кулак, эки сөз. Эки кулакка бир сөз. Эки көз болот дейт. Баракелде, жана эки кол чаап коюңуздар. Азыр 1-0 болду, э? Ал эми сиздин Айтунукка суроо берейин. Айтунуктун командасы, колдоп туруңуздар. Эртең ал эмеске чыкпапты да табышла. Бизден Манас эпосунда айтылган экен. Манас аң оолоого чыкканда 24 тайганын ертип жүрчү экен. Ошол 24 тайгандын ичинен 12 тайгандын аты эмне болгон? Тайгандын аты. Билбейсиз, э? Урматтуу туугандар, көрдүңүздөр. 1-0. Айтунук утуруп атат. Айтунуктун командасы, колдоп туруңуздар. Айтунукка поддержка көрүңүздөр. Ал эми Жаныбектин командасы. Жаныбек утуп атканын көрүп атасыздарбы? Келиңиздер. Ал эми экинчи суроо, Жаныбек, сизге. Бүгүнкү тоюбузда 50 киши бар. 50 кишинин 20сы туруп алып, антрактка чейин сыртка чыгып кетти. Сизди тоготпой. Канчасы калды? 40ы. 40ы калды дейт. Баракелде. Ал эми сизге акыркы суроо болсун, э? Оңайраак берейин, э? Оңайраак берейин, келиңиздер. Келиңиздер. Айтунуктун командасы, Айтунукка колдоп туруңуздар. Сизге оңой эле, эң жөнөкөй суроо берейин. Жолдо, чоң жолдо бир чабан беш койду айдап баратат. Коюн айдап баратат. Жолдун ортосунда барганда бир кою төлдөп койду. Канча кой болду? Төлдөп койду. Алтыда. Беш кой, бир козу болду, э? Баракелде, туптуура. Мындай болду, туугандар. Ошондо 2-1 болду. Үй бүлөнү Бир такси кетип баратат. Жок, урматтуу туугандар, және кадыр, мындай кылабыз, мынакей. Элдин астында жакын кылып чечип алдык. Үй бүлөнү башкарыш сиздин милдет. Ал эми Айтунук болсо сизден алыстап калган жок, сизден катарыңызда эле келатат. Аны да унутпаңыз. Бирдемени чечим чыгарып атканда Айтунукка кеңешиңиз. Себеп дегенде, Айтунук бир эле кадам таштаса, сизден өтүп кетет. Тамаша, урматтуу туугандар, албетте, мунун баары тамаша. Урматтуу туугандар, урматтуу той ээлери, мүмкүн болсо, сиздер уруксат берсеңиздер, алдыдагы ак дастарканды жакшынакай кылып жайнаттыңыздар. Мүмкүн болсо, эми ак дастарканга бата кылганы тоюбузду жыйынтыктай деп турабыз. Мүмкүн болсо, өзүңүздөр тойдун аягында жакшынакай кылып сүйлөп бериңиздер. Андан кийин тоюбузга, ак дастарканга бата кылалы. Алгач, Жаныбек, микрофонду сага берейин. Тойдун башында өзүң жакшынакай кылып тойду ачып бердиң эле, тойдун аягында тойду жабуу үчүн, жыйынтыктоо үчүн сөздү сизге берейин. Келиңиз. Келиңиздер эми, сиздерге чоң рахмат ушинтип келгениңиздерге. Билебиз, биринчиден сиздерге чоң рахмат ушинтип келип бергениңиздерге, ошо тойду келип бергениңиздерге. Ушундай тамакты эметип, бирте бийлеп сыйлеп, бир эметип, ээ болуп алып чыгып, бирке тамакты эметип алып чыгалы. Ошон үчүн келинчегим музыкальный да окуган келинчегиме бир тосту уялып кеттим да жаман. Өзүм да уялчак барам да. Баракелде, Жаныбектин командасы. Келип, ушундай алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп, алыс дегенине карабай, мейли деп, көрүп көрөлү, келели деп келиңиздерге чоң рахмат. Бизден кетсе, кечирип коюңуздар. Колдон келген ушул болду, таарынбаңыздар бизге. Эми дагы мындай таанышып алдык, эми мындан кийин дагы башкача болот. Бири-бирибиздин таанышып алдык, эми таарынбаңыздар бизге. Эмне дейм, жолуңуздар шыдыр болсун. Бизге, өзүмө эмне кааласам, ошонун баарын сиздерге да каалайм. Сиздердин айткан каалоо тилектериңиздердин баары балама кабыл болсун. Байке менен жеңеме чоң рахмат, ушу ата ордуна ата болуп, эне ордуна эне болуп, ушул тойду уюштуралы деп ушул байкем баштап чыккан, ошо байкеме чоң рахмат. Байке, өмүрүңүз узун болсун, жеңем менен дайыма өмүр бою бир болуңуз. Балдарыңыздын сый-урматын көрүп, небере чөбөрө көрүп, менин чоң атамдай болуп, аксакалдардай болуп, бактылуу болуңуз. Өкүл ата, өкүл энеме дагы ден соолук, бактылуу калууңузду каалайм. Бар болуңуздар, бир туугандарым, силерге дагы жолуңар шыдыр, бактылуу болуңуздар, таарынбаңыздар, бар болуңуздар. Чоң рахмат, урматтуу той ээлери, жакшынакай сөздөрдү айттыңыздар. Ал эми, ардактуу туугандар, азыр болсо карынын батасы тиет дейт дагы, атабыздан жакшынакай баталарды алалы, андан кийин жаштын тилегин берет дейт. Мен бүгүн жашты кылып, сиздер үчүн жакшынакай тилек айтайын. Алгач атабыздан баталары, келиңиздер. Баардыгыңыздар атабыз бата берип атканда алаканды жайып, омин деп Алладан дуа кылып туруңуздар. Келиңиз. Омин, кудайга карап, болду, бак карап алып, ушул баланын ак жол ачылып, ар дайым анасы атасы окуп, эл журту болду куттап, ырыс бактылуу болсун. Элге пайдасы. Омин деп бата кылып коюңуздар, ардактуу туугандар. Урматтуу туугандар, келиңиздер, атабыздын жакшынакай батасын алдык. Атабыз Темирбекке жакшынакай батасын берди. Эми алдыңыздардагы ак дасторкондогу бата тилеп коелу, келиңиздер. Омин. Кудайым ырыс кылсын, кенен берсин, берсе дагы ылгабай тегиз берсин. Ар дайым тегибирээк ак караны ылгаган, ата журтту сыйлаган, кыргыздын чыгаган уулдарынан болсун дейли дагы, жалпы туугандар дал ушундай тойлордо, жакшылыктарда жүз көрүштүрүңүздөр дейли дагы, ак дасторконго омин деп бата тилеп коюңуздар. Ал эми убакыт учкан куш, колуң менен кармай албайсың, ал сага алып келет утуш, эгер сен аны туура пайдалансаң дейт. Ар дайым алтындай убактыңыздар текке кетпей, жалаң гана жакшылыктар менен, жалаң гана тойлор менен коштолуп жүрсүн. Ал эми азыр болсо баарыңыздар менен коштошууга туура келип турат. Үйүңүздөргө аман эсен жетиңиздер дагы, кайрадан эмки тойлордо, эмки жакшылыктарда көрүшкөнгө чейин, ага туугандар, сак саламатта калыңыздар дагы, үйүңүздөргө аман эсен жетиңиздер. Сиздерге чоң рахмат, алтындай болгон убактыңыздарды берип, дал ушул Айтулук менен Жаныбектин тоюна келип отуруп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Ажабай кыймылдан кур эрке быйгылган кичине колдору быйтыйган, быйтыйган. Жумуштан келсем, сүйүнтүп ата деп кыйкырган. Жумуштан келсем, сүйүнтүп ато деп кыйкырган. Көңүлүм эргип, көккө жетемин айлан.